Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар. Гапур Мадаминов агайыбыздын ата-энелер сиздер үчүн китебинен номер 27-чи сабак. Бүгүнкү өтүлүүчү темабыз ата тарбиясы, 2-чи бөлүм. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Анда эмесе, урматтуу угармандар, бизден алыстабаңыздар, алдыда эң сонун маалыматтар менен тааныша аласыздар. Ата тарбиясы, 2-чи бөлүм. Кээбир адамдардын бардык сөзгө аралашып, баарын сындап, сүйлөгөнүнө атам таң калып жактырбайт эле. Ар ким өз ишин кылыш керек деп көп айтчу. Эгер сүйлөсөң, аралашсаң, грамотно аралаш дейчү. Үй бүлөдө дасторкон четинде отуруу, чай куюу, узатуу, оомен кылып туруу баарыбыз үчүн закон болчу. Көңүл бурумуздар, урматтуу ата-энелер, ушул жери дагы мага абдан жакты. Сүйлөгөндө шашпай, так, даана сүйлөгүлө, майда сөз болбо, так, ток этер жерин сүйлө деп айтар эле. Плас, пас сөздөрдү оозуңа да алба деп эскертип турчу. Бирок, бирөөдөн радио, телевизордон, акылман адамдардын сөздөрүн угуп калсаң, кайталап айтып, эсте сактоого аракет кылчу. Көбүнчө чөнтөгүндөгү блокнотуна чиймелеп, жазып алар эле. Мисалы, Алишер Наваинин «Адамдар бар, адамдардын накшыдыр, адамдар бар, айбан андан жакшыдыр» деген сөзүн жазып, жаттап алып көп айтып жүрөт эле. Атам Равшанбек Дастанын жакшы билчү. Атамдын атасы Мадемин да карыган учурда ошону окутуп, ыйлап, толкундап угуп олтурганы эсимде. Үй бүлөбүз илгери телевизор жок кезинде ошол дастанды чогуу окутуп, угуп, жаттап айтып жүрүшкөн экен. Үй бүлөдө балдардын рухий тарбия алуусуна, көп жакшы сапаттарына ошол дастандын ролу чоң болгон деп ойлоймун. Менин оюмда ар бир үй бүлөнүн чогуу окуй турган мына ушундай сүйүктүү чыгармасы болсо, муундан муунга өтсө жакшы болоор эле. Атам, атамдын эжеси Ташбүбү, энем да, атамдын атасы да Равшанбек дастанын көп бөлүгүн жаттап айтышып, суктанышып, ой бөлүшүп бизге кичине кезибизден айтып беришер эле. Атам өзү окуй албаганы үчүнбү, мени уулум, сен жакшы оку деп эскертип турар эле. Сабагыңды даярда, бош болсоң орусча китеп, гезит оку деп айтып, кээде окутуп окчу. Атамдан уялып, туура, так окууга тырышар эле. Күндөлүгүңдү алып кел, мен бир көрөйүн дечү. Беш күп болсо сүйүнүп, кол коюп берчү эле. Мугалимдерди өттө сыйлачу, айрыкча Шанкер Рысалиевич, Мойдун агайды урматтачу. Рысалиевдин сөзү курч, өктөм, кесип сүйлөт, билимдүү деп баалаган. Ата-эненин мугалимдерге болгон урматы балдарына да өтөөрүн, алардын жакшы окуусуна өбөлгө болоорун мен ошондо сезгем. Атам көбүнчө устаз атаңдан улук деп айтар эле. Урматтуу угармандар, көңүл бурумуздар, атайын сиздер үчүн агай менен баарлашып, Маматкул ата тууралуу дагы кененирээк билгим келип, бир нече суроолорду берип, агайдан жооп ала алдым. Анда эмесе, балдарына айткан акыл кептеринен сиздерге дагы бөлүшөм, көңүл бурумуздар. Бардык нерсени керек эмес учурда үйрөнүп ал. Кандай ишти аткарсаң да, ошол ишти мыкты аткар. Кулда иштеп бектей жүр, майдачыл болбо, аталар сөзү акылдын көзү. Үй бүлөдө кыз баланы этият кылгыла, кыз бала мейман. Өткүр, күчтүү, чечкиндүү, март адамдар менен байланышта болгула. Акыл эси, адамкерчилиги бийик, көптү көргөн адамдар менен достошкула. Ошолордон үйрөнгүлө. Урматтуу угармандар, ушул жерден дагы баса белгилеп айткым келип турат. Бул сөздү агай убагында атасынан уккан болсо, бүгүнкү күндө агайдан дагы ушул сөздү мен көп угуп келем. Мейлкам Тайполотой эжеке менен, ошондой эле Чынар Осмонова, Азат эже, Эркингүл эжелер менен дайыма байланышта бул деп, ар сүйлөшкөндө өзүнүн акыл насаатын айтып, эң жакшы кептерин айтып, адамдык улуу бийик сапаттарга тарбиялап келет. Бул үчүн учурдан пайдаланып, агайга терең ыраазычылык билдиргим келет.
Анда мисе урматтуу ата-энелер, ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Кийинки сабактарда китептен тышкаркы дагы агайдын, атасынын эң сонун акыл-насааттары менен таанышыла аласыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.